Ассаламу алейкум. Тоң району, Кара Шаар айылында ушу сугат үчүн арыктарды кеңейтүү иштери жүрүп атат. Мына, өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына, союздан калган техниканы ошо бир кол менен кармап, ушул техниканы билгендик кылып, мына, азыркыга чейин ушул элдин кызматына жаратып, иштетип келатат, туугандар. Мынакей, ушундай техниканын көзүн билген механизаторлорубуз элибизде, жерибизде көп болсун, туугандар. Канчалаган ушу жапжаңы техникаларды ошол бир кайдыгерлик мамиле кылып, канчалагандар иштен чыгарып жүргөндөрүн көрүп атабыз, туугандар. Мынакей, ушул менчик үчүн, мына, караңыздар, канча жыл эски болсо дагы, ошону бүгүнкү күнгө чейин ишке жаратып, иштеп келатат, туугандар. Мынакей, ушундай техниканы сүйгөн механизаторлор дагы эл арасында көп болсун, туугандар. Баягы ыйлап, арык чаап, ырдап сугар деген ата бабалардын калган сөзү, мына, кийинки ушу сиз менен биздерге дагы ушул насааттары пайдасы тийип, ошолорду пайдаланып, мынтип арыктарды кеңейтүү иштерин кылып атабыз. Мына, Тоң району, Кара Шаар айылы.